Өтө коррупциялашкан мамлекеттик органдардын рейтинги түшкөн башкы прокуратуранын тизмесинде акыркы жылдары транспорт жана коммуникациялар министрлиги сап башынан түшпөйт. Өлкөнүн укук коргоо органдары транспорт министрлигинде ири коррупциялык схемалар аныкталганын, ага шектелип жогорку кызматтагы жетекчилер кармалганын баймой жарсылат. Бирок чуулгандык кылмыштардын аягы эмне болду? Кимдер камалды, канча жазалды? Коомчулукка көпчүлүгү белгисиз. Көбү убакыттын өтүшү менен унуткарылып калат. Алдыңкы мүнөттөрдө бул тармактагы кылмышка шектүү аткан мүнөлөрдүн кантип жазадан кутулуп, кала берсе кайрадан кызматта отургандарын айтып берели. Деги эле транспорт министрлигинде Кудайдын кутту күнү бирөөсү кармалып атканы, бирөөсү кабар аткан. Адыл мырза, туруп эле жөпөрүп койбойсузбу? Белечи. Шашып тарып койбойсуз. Жок, ушул кетип бара турчу анда. А укумуш что сиздерде иштеп атат, э? Я не знаю, как такой человек до сих пор работает. Да? Конечно, он может скрыть, воровал или что-либо он там делал. Транспорт жана коммуникациялар министрлигине караштуу Кыргыз темир жол мамлекеттик ишканасындагы коррупциялык иштер, сол чөнтөккө солонгон миллиондор жөнүндө журналисттик иликтөөлөр бир нече жылдан бери эле жарыяланып келет. Ишкана эмнеге коррупциялык айыптоолордон арылбай жатат? Бир кылмыштын мисалында айтып берели. 2020 жыл 15 июнда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет Кыргыз темир жолдун мурдагы жетекчиси Канатбек Аптекеримовду ишканада туруктуу коррупциялык топ түзгөн деген шек менен кармайт. Тактап айтканда, атайын кызмат Аптекеримовду ишкананын башка жетекчилери жана жеке ишкер менен жең ичинен сүйлөшүп алып, мамлекеттик сатып алууларда кирешеге туйтунган деп айыптайт. Туруктуу схемага ылайык, башка компаниялардын тендерге катышуусу чектелип, ал эми уткан ишканалар келишим түзөрдү. Каражаттын 8%-дан 15%га чейинкисин сыякы катары берип турушкан. Тергөө материалында бул схема менен 2018 жылдын ноябрь айынан 2020 жылдын апрелине чейин мамлекеттик ишкананын көмүскө кассасында айына 8-9 миллион сомго чейинки акча айланып, анын 50%ын жетекчиликтин, калганы башка кызматкерлердин сол чөнтөгүнө түшүп турган деп айтылат. Кызык эми башталат. Атайын кызмат жогорудагы Аптекеримовду айыптап жаткан туруктуу коррупциялык топ түзүлгөн деген кылмыш ишине тиешеси бар деп шектелген Кыргыз темир жол ишканасынын башка кызматкерлери бүгүнкү күндө деле кадимкидей ишин улантып жатышат. Алар Кыргыз темир жол ишканасынын башкы инженери Алымжан Хасанов жана Кыргыз темир жол ишканасынын сыноо борборунун кызматкери Василий Коваль. Жөнөкөй кызматкер эмес, мамлекеттик ишкананын жетекчилик курамындагы Алымжан Хасанов бул ишке кандай тиешеси болгон? Колубузга тийген ишенимдүү документтин көчүрмөсүнө ылайык, 2018 жылы ноябрь айында Кыргыз темир жол ишканасынын ошол кездеги жетекчи орун басары болуп турган Алымжан Хасанов 2 локомотивди оңдоо боюнча сынак комиссиясынын жетекчиси болот. Кийин Хасанов башка кызматка өтүп кетип, анын ордуна комиссиянын төрагасы болуп башка орун басар Кубан Асанбеков келет. Бул документке ылайык, ошол кездеги ишкана жетекчиси Канатбек Аптекеримов өзүнүн орун басары Кубан Асанбековго тендерден Орусиянын Лепихина деп аталган ишканасынын жеңишин камсыздайсың деп ага басым жасаган айтылат. Аптекеримов Лепихина ишканасынын өкүлдөрү менен баа жагын сүйлөшүүнү Алымжан Хасанов колго алаарын ишендирет. Жыйынтыгында 2019 жылы 2 локомотивди Лепихина ишканасында оңдоо макулдашылып, суммасы 1 миллиард рубльга жакын каражатка келишим түзүлөт. Тергөө иликтөө иштери далилдегендей, ал 2 локомотивди оңдоого жумшалды делген акчанын суммасы ыксыз кымбат көрсөтүлгөн. Оңдоого деп Орусияга кеткен 2 локомотивдин бири ошол жакта башка локомотивге алмаштырылган. Экинчиси болсо ошол бойдон дайын оту менен жок. Колубуздагы ишенимдүү кагазда локомотивди оңдотуу ишинен мамлекет 7 миллион сомдой чыгым тартканы жазылып турат. Ошентип, 2020 жылы 5 июнда Алымжан Хасанов атайын кызмат тарабынан кармалып, Кылмыш жазы кодексинин 204-чү беренеси алдамчылык менен шектелип, сот аны 4 августка чейин камакка алуу чечимин чыгарган. Балким, жогоруда айтылгандарды тергөө органдарынын далили жок айыптоосу дешиңиз мүмкүн. Бирок, тергөөнүн жүрүшүндө Хасанов Аптекеримовдон айына, айрым учурда 2 айда бир жолу сыякы катары 1000-2000 АКШ долларын алып турганын өз айтып берген. 2 жылдай уланган кыңыр ишти тергөөдө айтып берип, күнөөсүн мойнуна алган Хасанов 2020 жылы 18 июнда Кыргыз темир жолу ишканасынын ошол кездеги жетекчиси Василий Дашков Алымжан Хасановду жана аны менен кошо кармалгандарды тергөө аяктаганча убактылуу иштен четтетүү жөнүндө буйрук чыгарат. Бирок ал буйрук
қағазда ғана қалған. Қылмыс жасағанын дерлік мойнына алған іште шектеліп жатқан Алымжан Хасановтағы, Василий Ковальдағы қызмет орындарында еш нәрсе болмағандай қадимкідей іштеп жатышады. Ушул жылдың 13 апрелінде транспорт министрінің ошол кездегі орынбасары Талант Солтобаев Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын жаңы дайындалган жетекчиси Адылбек Адырановко биздин каарманыбыз Алымжан Хасановту иштен убактылуу четтетүү боюнча сунуш киргизип кат жолдойт. Бирок андан майнап чыкпайт, аргасы кеткен Солтобаев мындай абал жалпы кыргыз өкмөтүнүн кадыр баркына доо кетирерин жазып, ошол учурдагы өкмөт башчы, азыркы министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Мариповко кайрылган. Кайрылуунун жообу азырынча белгисиз. Кыргыз темир жол ишканасынын жетекчилигине айтылган айыптоолор Адылжан Хасановдун ишине байланыштуу кайрылды. Бирок ишкананын жетекчиси Адылбек Адыранов комментарий берүүдөн баш тартты. Хасанов Алымжан боюнча ал азыр сиздерде иштеп аткан турбай мына кылмыш козголгон да. Ал сот чечими чыккандан кийин анан айта алабыз да. Ал негизи кылмыш козголгон сиздерде азыр мындай вагон боюнча кылмыш козголгон да качып. Андагы эле иштеп атабыз. Адылбек мырза, туруп эле жооп берип койбойсузбу? Мындай элечи. Шашматтан келсиңизчи. Жок, ушу кетип бара турчу анда. Ал кылмыш сиздерде иштеп атат азыр, э? Анан кылмыш козголгон да качы. Ал эми айтылган дооматтарга Алымжан Хасанов менен телефон аркылуу байланышканыбызда сүйлөшүүдөн баш тартты. Анын кызмат орду жөнүндө мыйзамдык жол жобосун суроо үчүн ишкананын кадрлар бөлүмүнүн башчысы Güzel Сапарова дагы сүйлөшүүдөн баш тартты. Маалымат үчүн айта кетсек, Güzel Сапарова кеп болуп жаткан Алымжан Хасановдун кызы болот. Но он же его же отстранили же, тем более идёт статья мошенничества. Ал кызматтан алынганда мен жаңылбасам алдамчылык менен кылмыш иши тергелип жатат. Анын үстүнө ал мойнун алганын көрсөтмө берип жатат. Мындай адам иштеп жатканына түшүнбөйм. Ал өзүнүн кызматы ордуна кайра келгени, кылган шектүү иштерин жашырууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Прикрыт, да? Колубузга тийген тергөөнүн документтерине ылайык, ишканадан мыйзамсыз жол менен акча чыгарып кетүүгө Кыргыз темир жолдун мурунку жетекчиси Канатбек Абдыкеримов баш болуп, анын орунбасарлары Русланбек Кадыркулов, Куан Асанбеков, башкы инженер Алымжан Хасанов жана каржы башкармалыгынын жетекчиси Бакыт Кулматовдун ысымдары аталган. Башкача айтканда, темир жол ишканасынын жетекчилигинин бардыгысы шек жаратууда. Учурда ишкананын жогоруда аталган жетекчилеринин бардыгысы кызмат орундарында эч нерсе болбогондой иштеп жатышат. Ал эми шектүү катары кармалган Кыргыз темир жолдун мурунку директору Канатбек Абдыкеримов эч жака кетпөө жөнүндө тил кат менен абактан бошотулган. Программа даярдалып жаткан учурда Кыргыз темир жолунун каржы департаментинин башчысы Бакыт Кулматов мурдагы жетекчи Василий Дашковдун кылмышына байланыштуу кармалганы белгилүү болду. Деги эле транспорт министрлигинде Кудайдын кутту күнү бирөөсү кармалып атканы, бирөөсү кабар аткан. А бирок реформа жок бул системада. Назар аба жолдорунда Манас аэропортунун азыр 4 мурунку жетекчисинин кылмышы козголуп, бирөөсү абакта жатса, бирөөсү дагы суракта жүрөт. Темир жолдук да ушундай. Мурда жетекчилердин бардыгы эмне болот? Анан эч кандай өкмөттөн реакция жок. Ошентип жыйынтыктасак, 2020 жылы улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет темир жол ишканасындагы туруктуу коррупциялык схема аныкталды деген кылмыш ишинин аягы эмне менен бүтөрү белгилүү болуп калгандай. За преступный группа деп аталган адамдардын баары азыр кызмат ишинде турат да. Болгондо дагы жанагы прокладка Эридов деген киши баягы 8-15% тараткан киши азыр исполняющий обязанности начальника МТО филиала по обслуживанию, по обеспечению железной дороги болуп турат. Ушундан кийин коррупцияга күрөш кандай деп айтсак болот. Ал ошол убакта иштеши эмес. Иштеши эмес, ал прокладка болчу да. Баягы тиги бизнесмендерден акчаны алып директорге келип акчаны берип аткан кишини булар эми начальник кылып коюп атышат да. Продолжение преступной деятельности деп эсептелет мындай нормальный цивилизованный өлкөлөрдө мындайга жол берүү болбошу керек да. Кыргыз темир жол мамлекеттик ишканасын 2018 жылга чейин башкарган жетекчиси Алмазбек Ногойбаев дагы журналисттик иликтөөлөрдө ата аталып кызматтан кеткен. Анын ордуна келген Канатбек Абдыкеримов дагы кылмышка шектелип отурат. Андан кийин 2020 жылы кызматка келген Василий Дашков
тендерде коррупциялык схема түзгөн деп шек саналып жатат. Демек, жетекчилер кызматтан алынганы менен ишканадагы жемкорлук уюк кала бергендей. Программабыздын биринчи бөлүмүнүн аягында бул документти көрсөтөлү. В связи с временными финансовыми затруднениями Министерство транспорта, архитектуры, строительства и коммуникаций Кыргызской Республики просит заимствовать в долг офисную бумагу А4 в количестве 100 пачек. Возврат гарантируем в течение первого полугодия 2021 года. Ова, тура ли оқудыңыз? Транспорт жана коммуникациялар министри Гүлмира Абдыралиева өзіне қараштуу темір жол ишканасынан 100 таңақ А4 парағын қарысқа сұрап қат жазып жатады. Өзіне А4 парағын қамсыз қыла алмағандай көрінген министрліктен кемдер қанша миллион долларды қандай жол менен қымырып кетіп жатқаны жана ал іштердин аяғы эмне менен бүтүп жатқаны тууралуу иликтөөбүз кийинки чыгарылышта болмокчу. Аман туруңуздар.